Урматтуу кесиптештер, ушу үч окууга келип атат, үч окууда үч башка киши келип атат да. Адахан Кимсанбаев. Бирине берген суроосунан жообун албай атсаң, кийинкиде жооп берем деп коюп, кийинкиде башка бирөөнү жиберип коюп атат да. Ал жерде биздин кесиптештер бир кыйла суроолорду берген да. Мына техникалык аппараттарды качан биздин өзүбүздүн Бишкекке, областтык борборлорго келет, качан Казакстанга, Түркияга, Индияга каттаганды токтотобуз деген суроолорго кийинкисинде тагыраак жооп берели деп кеткен бойдон жок да. Эми бул кызыбыз келиптир, кызыбыздын күнөөсү жок, бар деди, келет да. Мына ушуга биз комитет катарында бир аз көңүл буруп коюшубуз керек. Азыр деле карап отурабыз, баардык келишимдерге ошол министрдин орун басарлары. Балеге ушуларды калтырып коюп, министрлер саясий кызматты ээледик деп отурушат да. Ушуга көңүл буруп койсоңуз да, эмне үчүн ошо башка башка киши келип атат, кандай дейсиз? Буга чейин Садыков Улан келди эле. Бул боюнча Улан Асанбекович Садыков келип жүргөн. Бүгүн бизде коллегия болгону үчүн министр жалпы саламаттык сактоо уюмдары боюнча, ошондуктан Улан Асанбекович менен Гүлнара Маришевна ошол жакта болуп. Тартип деген ушундай болот да. Илгери Жогорку Кеңештин комитетинин же Жогорку Кеңештин жыйыны болот дегенде, өкмөт дагы жыйынын токтотуп койчу эле. Министрлик эмес, Апаз Жумагулович дагы өкмөттүн жыйынын токтотуп коет эле, себеби парламентке чакырып атат го, эртеңкиге жылдырабыз деп. Мына деген биздин тартиптен башталат, мына жоопкерсиздиктен башталат. Эми ошондо өткөндөкү берилген суроолорго кантип жооп бересиз? Мына азыр үчүнчү окууда биз ошол талаптарга кайсылары эске алынды, кандай өзгөртүүлөр киргизилди, кандай сунуштарды киргизип атасыздар, кантип жооп бересиз сиз эми? Адахан Кимсанбаевич, бул боюнча биздин ошол департаменттин замдиректору бар, ар бир окууда. Директор эмес, орун басары бар. Орун басары. Бөлүм башчы жокпу? Ушуга чейин түшүп кеттик да, кызым, сизде эч күнөө жок, мен сизди күнөөлөп аткан жокмун. Биз тартипти ушуга түшүп кеттик, муну эске алышыбыз керек, токтотушубуз керек мындай нерселерди. Азыр мен ушу сунуш берердин алдында өзүмдүн негиздемемди айтышым керек да, сиздер ынанышыңыздар керек да. Бир канча суроолор коюлган да бул жерде. Жоопту кийинкиде беребиз дедим, мына кийинкиси ушул, бүгүнкүсү. Менимче, дагы бир жолу мен сизден кечирим сурайм, урматтуу кесиптештер. Ошол тийиштүү жетекчилер өзү келип, могул жерде биздин депутаттардын, комитеттин мүчөлөрүнүн берген суроолоруна жоопторун алып келгенге чейин токтотушубуз керек. Ушундай сунуш берем, добушка койсоңуз, рахмат. Рысламович.